жакшы күндө жолугуп кезигип силер менен беттешсек болот элем. Бираз кырсык менен беттешип отурабыз. Эми бул кырсык деле эми Кудайдын жазган пешене жазганы буну. Эң негизгиси бала чакабыз баары тынч, аман. Бир балабыз бираз больницада оорураак болот элем. Кудай ошондой ден соолугумуз шипасын берип сакайып кетсин деп тилеген. Биздин айыл өкмөттүн бюджетин тартыштыгын билип, мамлекетибиздин убактында көйгөйдү убагында чече албай тартыш болгонун билип туруп, биздин демөөрчүлөр чыгып, атайын эжекебиз токтой оргулча эжекебиз да ушул балдар үчүн бирейин соо үчүн бирейин деп атайын автобусун алып келип отурат. Бул шыдыр жол КЖ ишканасында 30 автобус бар дейт. Анан эң жаңысы келген, жаңы алып берсек деле болот эле дейт. Ошол эле даяр турган автобустардын эң жаңысын алып келип берип атам окуучулар үчүн дейт. Бул үчүн ушу Сокул райондук мамлекеттик администрациясынын атынан, жеке өзүмдүн атымдан, жалпы эле ушу элибиздин атынан сизге ыраазычылык билдиребиз. 2019 жылга келген эң жаңы автобусун тандашып, андар бир автобусту сиздерге айыл өкмөткө подарка кылып берип атабыз. Сиздер эми бүгүн балдар жоголбасын деп шашылып тапшырып атабыз. Бүгүндөн баштап юристтер менен барып компаниянын балансынан чыгарып өзүңүздөрдүн балансыңыздарга коюп алсаңыздар болот. Бул жерде эч кандай саясат жок. Мен как эне катары, жеке ишкер катары өзүбүздүн балдарыбызга жардам берейин деп чечтим. Балдарыбыз бөдө кырсыктан алыс болсун, кырсык ушуну менен чыгып кетсин. Автобус мен берген автобус ак жолтой автобус болуп, балдарыбызды убагында окууга жеткизип, убагында алып келип турсун. Жалпы тургундардын атынан сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Биз ишенебиз, буюрса дагы жардам береринизге. Буюрса. Кудайым сизге жакшы ден соолук берсин. Токтобуй кызыбызга берешендик булан буяка мартабасы ашыра бергенбиз. Бийик-бийик даражага Алла Таала көтөрө берген болсун. Биздин Лесто айылынын баардык тургундары сизден Алла ыраазы болсун. Баардыгыбыз сизден чын дилибизден ыраазы болуп патабызды беребиз. Жалпы элибизге тынчылык, аманчылык, биримдик болсун. Элибизде бөлүнүш, жарылыш болбосун. Кайсыл жерде биримдик, ынтымак болсо ошол жерде Алланын ырысы болот. Ошондуктан жалып келген жамааттарга тынчтык, аманчылык, кечээ кырсыктаган балдарыбыз тез арада айыгып, Алла шипа берип, баягындай ошолордун күлкүсүн көрөлүк, жамандыкты көрбөйлүк. Баардык бизге Алла сизден ыраазы болсун. Алла акбар. Ар бир үйдүн ичинде эн атасы ушул балдарынын күлкүсүнөн арылбай жакшы күндөрүн тосуп, автобус менен сабакка усатып, сабактан тосуп алып, нечен деген кызматтуу, нечен деген залкар адамдар чыкпасын ушул болуркен инсандарыбыз. Ак жолтой автобус болсун а. Ушул автобус менен каттаган окуучуларыбыз мамлекетке, элибизге таза кызмат кылган, тарыхта таза тамга менен кала турган уул кыздар болуп эсептесин. Ушул кырсыктан балдарыбыз жакшы сакайып келсин, эртерээк больницадан чыгып билимдерин улансын мындан кийин дагы. Автобус Шыдыр жол КЖ компаниясынын автобусу. Мен Шыдыр жол КЖ мурун жетектегенмин, азыр менин жолдошум жетектейт. Ошол компаниянын автобусунан бирди ушул айылга, айыл өкмөткө бирди подарка кылалы деп чечтик. Себеби баягы күнү авария болду, интернетке чыкты, балдарыбыз тырпырап жерде жатып калды. Анан эми балдар окуудан аксабасын деп бир автобус подарка этип атабыз. Бул жерде эч кандай саясат жок. Мен эне катары, жеке ишкер катары эле подарка этип атам. Эми азыр өзүңүздөр көргөндөй мынакей бизде кыргыз элинде ушундай бурукер жакшы адамдар бар экен. Шыдыр жол деген компаниядан балдар үчүн атайын автобус берилип атат. Буга чейин мектеп директору Манас аэропортуна дагы кайрылып автобус сурап атканбыз. Себеби балдардын окуусун токтотпой андан ары балдарды ташып келе берсеби деп атканбыз. Бирок ага чейин чектелбей мынакей жаңы автобус келип, көрүп атасыздар, жетекчилер, айыл тургундары баары сүйүнүп турган кезибиз азыр. Шыдыр жол компаниясына дагы абдан ыраазычылык билдирем. Ушундай оор учурда, кыйынчылык учурда колун сунуп бизге мондай балдар үчүн, биздин кыргыз элинин келечеги үчүн мектепке мондай автобус тартуу кылганына аябай ыраазыбыз. Ушундай спонсорлорубуз көп болсун. Эми автобус ак жолтой болсун, балдарыбызды аман эсен алып келип, аман эсен алып кетип турсун. Мурдагы биздин автобустарыбыз баардыгы эскирген. Бир күн бир баллону жок, бир аккумулятору жок, өтө кыйынчылык менен болуп атат эле. Азыркы мезгилде жанагы мартыбыз, берешенибиз дейт, кызыл ушундай жаңы 2019 жылга автобус берип, мына баардыгы элдер
Ota kuvanışta turabız. Şilen Allah'a razı mı? Şoförümüzde şu 24 balamızın aman kalgan doyuğa. Bugün bizim 24 balamız Bansa'da çatat. Bazı lan işte benim de ikinci klasda okuyan kızım var, nevrem var. Biz kampanyaya, ben naralçılığım da yok. Alda da bozu bir kırsıklı resetteyimin. Biz birinciden şuurluğumuz, rahatçılığımız yok. Düşün aman, baldarımız aman, iş ol bizge. Şu baldarımızın esen aman sağalıp getişin, öyle kalayım. Bizde bir hazır oğur. O şoğun kadar kudayım sabır verip, den soğuk verip, baldarımızın Katar'a koşulup kalsın deyimin. Aptoğuz bergen kampanyaya min şuurlar deyin, min razımın. Allah razı olsun şuralardan. İşlerine kuday iyiliğini versin. Şuralarda daim şunday cardan bere versin yerge. Allah'ın bergen cakşırıgı şuralarda olsun. Razı olsun biz. Baldardın mektep köygoyu boyunca oturgan olsa ben 37 yıl pedagogika meydanında işlegemin. Köpçülü mektep direktörü olan kişimin. Bunlardan o şekilgenden beri köpçülere kayrıldık. Mektep meselesi boyunca seçilmeye girgen. Hem kulay buyursa vardık. Jogor kızmat dağlarda mına hakimimizde gelip jınağı bereşen toktoo büyü kızımızda fikir kılıp atat. Kulay buyursa jakın günlerde gelecekte şu mektep kurup kalsa jakşı olat. Antikeni 7 kilometreden şu başına men taşıp gelip şu kırsıka uçurup kaldık. Hem mınan ki munday kursuk bolbasın bizin aylımızda. Vardık Kırgızistan'da dünyada bolbasın. Bizde mektepte hazır kuçurda 3515 okuçu okuyt. 16 daşını uçastaktan gelişet. Tandan tışkarı Kut, Lisnoye, Uçkun деген айылдан дагы өздөрүнчө келишет. Бар жалпы саны келип окугандардын жалпы саны 2304 окуучу. Мектеп проектный мощность боюнча 920. Эки имараттан турат. По проекту 920, а окуйт жалпы саны 3515 окуучу окуйт. Курулуш бул 2019 жылы башталган. Азыр мынагы бир 30% эле турат көтөрүлдү дубалы. Былтыркы күздөн бери мектеп токтоп турат, финансирование жок деп турат да. 500 орундук мектеп ал деле проблеманы чечпейт деп ойлойбуз. Бизге могу Кут жака, Кут айылынан өзү эле Кут айылынан өзүнүн эле 400 окуучу келип окушат. 216 256 окуучу Лесноодон келип окуйт. Ошол Кут жака салынса көп проблема чечилет эле да. 3 смена менен окуйбуз. Саат 7:30 окуу башталат. Кечки 7:20 окуу бүтөт. Мектеп боюнча эми айылда мектеп жок турбайбы? Анан жер бөлүп берсе дагы спонсор издеп, же өзүбүз спонсор болобузбу, же спонсор издейбизби? Аны менен айыл өкмөт менен, акимдер менен, жергиликтүү бийликтер менен иштешмей койдук, болдук, буйруса иштешебиз. Биз эми канча жылдан бери эле бул айылдарга мектеп салып берүүгө кат тарды жазып атканбыз. Мен ойлойм, азыр эми ошо проблемалар чечилип калат деп. Мекенибиздин дагы экономикасы өссө, албетте мындай проблема дагы болбой чечилет деген ойдомун.